Бул Жалал Абад шаарынын Жусупбек Бакиев көчөсү менен Токтогул Сатылганов көчөсүнүн кесилишиндеги аллея. Коомчулукта бул жер сел-саяктар топтолучу жай катары маалым. Дайындуу жашоого үйү жоктор дал ушул жерге топтолушат. Ар жылы кыш алды менен кала бийлиги тарабынан сел-саяктар үчүн атайын жай ачылат. Күнүнө 15 адамга чейин кабыл алууга ылайыкташкан түнөгүй апрель айына чейин иш жүргүзөт. Бул жерге адамдар негизинен башында айтып өткөндөй белгилүү жашаган жер жок. Булардын документи жок. Эч жер жок. Булардын келгенде каттоо журналында ошолорду айтканы боюнча каттайбыз. Себеби документтери эч нерсеси жок. Адамдар келишет да бул жерге. Күнүнө канча адамдан келет? Күнүгө 10-дон 15 адамга чейин келет. Ысык күн суук маалында 15 чейин адам келет. А так 10 чейин адам келет да. Кечине келип жатышат. Бир маал ысык тамак беребиз. Ошол жерде жылуулук батарейкалар коюлган. Ал жер жылуу төшөктөр менен камсыз болгон. Ошол жерде жашашат. Деген менен аталган түнөгүйдүн шарттарына ал жакта убактылуу жашап жаткандар нааразы. Алардын айтымында эртең менен таң атпай түнөгүйдөн кууп чыгарылышат. Айтылып жаткан бир маал тамак аш да берилбей келет. Бул жайдагы өзүн Марат деп тааныштырган жаран убактылуу жашоочу жайда белгисиз жарандар сабап кеткен учурларда болоорун айтат. Айтып бериңчи, качан болду? Качан сабалдыңыз? 5 күнү болуп атат. 5 күнү. Ошол жаткан жериңизден сабап кетиштиби? Ооба, сабап. Кантип, жөн эле кирип сабап чыгып кетиштиби? Охрана чакырып эле бир 5-өнү чакырды, канча 6 келип туруп мен сабап кетип атат. Ушак балам. Чесима сынык мына жерден. Кайрылдыңызбы милицияга? Кайрылган жокмун бирок. Неге? Кайрылган жокмун. Дагы сабап кетет деп коркуп атасызбы? Жерде бездомныйларды көрдүм. Мени өзүм бездомный адаммын. Бу жерде бардыгын көрүп келдим. Оокатынан жакшы бербейт бардыгын. Бу жерде келип уруп кетип атат. Акырына керекпи, керек эмеспи? Ушу государство бир карап этсин. Ошол комуштар деп эле ура беришке кажети болбосо керек. Мында баш калкалагандар түнөгүйдө калган аялдарга да зомбулук болоорун билдиришти. Атын атагысы келбеген айым ага кандайча күч колдонулганын айтып берди. Калаганы керек, калаган чыгып кетет. Сизге зомбулук кылыштыбы ошо? Мага асылды эле. Мени шимимди чечип атканда катаны келип калып, мени жумдалап чыгып кетти. Мына ошончо күбөлөр бар. Аялдарды башка бөлмөдө жатасызбы? Отдельно эркектерге отдельно, аялдарга отдельно. Кээ бир маалда алги мына мужской немесине ошол жерде бир жаткан ака урдап кеткен экен. Азыр аялдар, эркектер бул катар, аялдар бул катар. Экти аял битте кроватка деле жатабыз. Биздикилер өзүбүзгө тийишпейт. Сырттан келгендер асылып атат экен. Звонок кылып чакырып коюп атат. Чакырып туруп, бирок ошол туура эмес да. Баштырып уруп кетип калат. Бул боюнча үй бүлөгө жана балдарга жардам берүү кайрымдуулук борборунун жетекчисине кайрылганыбызда алар мушташкан фактылар катталган эместигин билдиришти. Эгер андай учур катталган болсо, тийиштүү чаралар көрүлөрүн айтышат. Ал эми тамак аштар ачылгандан бери үзгүлтүккө учураган эмес дейт. Мага эч ким айткан жок, арыздан келген жок. Азыр сиз айтуңузда, сиз баягы айтканыңыздан азыр тактап эме кылып атабыз, сурап атабыз, эмне болгон эмеспи? Жоксо жөн эле арыздан дагы же может тил ташап каласың, может бир нерсе болуп калса ошондой эме кылып аткандыр. Если токмок жеп контакт жасаса, азыр мисалы үчүн бизде сосадисибиз бар, юристибиз бар. Ошону кошуп беребиз, барып өздөрү милицияга кайрылып, если жабыркап калган болсо, контакт ким урган, например, ошондон жабыркап калган болсо, ошо менен милицияга өткөзүп берип, карайбыз аны. Кала бийлиги тарабынан уюштурулган түнөгүй үчүн быйыл жергиликтүү казнадан 130 000 сом бөлүнгөн. Ат эле болбосо түнөгүй катары колдонулуп жаткан окуу жайдын эски имаратынын абалы көңүл жылытаарлык эмес. Ал оңдолуп түзөөгө муктаж абалда. Мындагылар болсо алдыдагы сууктан эсин аман чыксак экен деген тилек менен гана күн кечиришүүдө. Дастан Осмонов, Бейтарап, Жалал Абад шаары.